Трагедиябыз эле төртүнчү стадияга жеткенде колунда барлардын баары эле Израиль, Германияда жүрүп, калгандарыбыз болсо мына кыйналып Бишкекте больницаларда жүрөбүз да. Анан ушуну сиздер дагы чекап кылып, үй бүлө, анан ушу кан аркылуу алдын ала бир топ ооруларды алып койсо болот да, дарылап койсо болот. Ал арзан да болот. Анан самое главное, адам баласын биз өзүбүздүн арабызда сактап калабыз. Мына ошого сиздерди чакырат элек. Биз берки лабораториялардын баарына дагы айтабыз, бул биздин республиканын теңи же теңинен кичине көбүрөөгү биякта жашап атат элибизден. Ал болгон анализдер эми Баткенден Бишкекке чейин алып барып атышат. Кээде анализдер бир күндүн ичинде керек болуп атат.